Камчы Асанбектин бир тууган иниси бажыны башкарып келген 18 октябрда мыйзамдагы ууру Камчы Көлбаев жана бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимов менен байланышы бар бажы кызматынын 50 жакын кызматкери иштен бошотулганын УКМК билдирген эле. Бошотулган кызматкерлердин катарында Камчы Көлбаевдин бир тууганы Бакыт Асанбек уулу бар экени белгилүү болду. Ал түндүк чыгыш бажысынын башчысынын орун басары болуп иштеп келген. Демек бажы кызматын каалагандай башкарып, мыйзамга каршы иштерди жасап келген. Буга чейин Камчы Көлбаевдин кылмыштуу кирешесин мыйзамдаштырууга жана адалдоого катышкандардын бардыгын массалык түрдө кармалып, баары камалган. Алардын арасында ишкерлер, курулуш компанияларынын ээлери бар. Ошондой эле Камчы Асанбектин аймактардагы кылмыштуу топторунун өкүлдөрү кылмыш дүйнөсүнөн баш тартып, Кыргызстандын мыйзамдарына ылайык жашай тургандыктарын билдиришүүдө. Мен Абдыркан Ашанбек Орозбаевич, 67 жыл төрөлгөм. Мен алдан бир нече жолу соттолгом. Криминалдык УПК менен тейшем жок. Мындан кийин эм тейшем болбойт. Ушу Кыргызстан мыйзамын жашап келгем, ошону мен жашайм. Мен Камчыбек Ташиевдин кылганын аябай туура деп ойлойм да. Мындай чечкиндүүлүк кадам болуш керек эле. Биздин мамлекет мыйзамдуу мамлекет болуш керек. Качанга чейин бирөөнүн эмесин тартып алган, бирөөлөрдү кордогон нерселер, кылмышкерлер жашаш керек. Эл толук эле Камчыбек Ташиевдин кылганын колдосо керек. Өзү зордун арты кор дейт. Бирөөлөргө зордук кылгандар сөзсүз кор болуш керек да. Мыйзамдуу өлкөдө жашаганыбыз эң сонунда. Булар же налог топпусу, же сосман топпусу. Даже жеке ишкерлер путуга түрөлөт, жеке ишкерлердин путуга тургузбай баягы өзүнүн долясын алып коркутуп, үркүтүп сондуктан өнүп коёт да Кыргызстаныбыз. Не только бул Кыргызстан эмес, дүйнө жүзүгө даже таанымал болуп зыяны тийип аткан топтор Көлбаевге окшогондор кармалып жазасын алып атпайбы? Зордуктун таги кор болот да. Себеби пешенеттер менен тапканың бұл сиңет. Ойлонбой жейсің, ойлонбой ичесің, ойлонбой киесің. Ол арам тамақ жақпайды, жақпайды. Бәрібір ақырым не болды? Зордың тәгі қор дегенде қор болып өлді. Емі жақында қылмыштуу топтордың баяғы Көлбаев дегенді бір жолы атуына тештеді. Соғок соғок кылмыштуу топко катышкан баягы жарандар дагы өзүнүн ыктыяры менен мен баш тарттым. Мен мындай ишке экинчи барбайм деп телевизордо интервью берип ататтар. Ошону менен бирге эл дагы түшүнүп, эл дагы баягы бийликтин башыдагылар болобу, мекеме ишкананын жетекчиси болобу, жөнөкөй жаран болобу туура түшүнүп баягы Искак Разаков айткандай, сен таза болсоң, мен таза болсом, коом да таза болот дегендей президентибизди колдоп, Камчыбек Ташиевди колдоп, бүт кайсы мекеме ишкана болобу, жеке өзүң болобу, туура жүрүп, туура сүйлөп, туура иш кылсак эң жакшы болот. Сонун жашоо болот. Мен өзүм көз карашым сонтип чечем. Сонтип жашагым келет. Учурда ушул өлкөдө болуп жаткан мындай мыйзамсыз байып ушундай мамлекетке өздөрүнүн кедергесин тийгизип жаткан адамдарды мен ушу кармап ушуларды жоопкерчиликке тартып ушу өзүнүн кылган бул деген кылмышта мамлекетке кылган кылмыштуулук деп эсептеймин дагы. Ушуну азыркы күндө кармап жатканы анан ушундай байлыктарын алып жатканы мамлекетке кайтарып мен туура деп эсептеймин да. Чындыгында мамлекеттин байлыгын өзүнө мындай өзүмдүк кылып андан сырткары дагы адамдарга мындай кордук көрсөтүп адамдарга мындай басмачылык да бул дегенчи бир убакта биздин кыргызда ушу кыргыз болуп жаралгандан кийин ушу басмачылар чыккан да. Азыркы ушулардын карап туруп куда эле ошо басмачыларга окшоштуруп жатамын. Азыркы учурдун басмачылары деп эсептеймин. Туура мынал мамлекеттин саясатын колдойм мен. Туура кылып жатат да. Ушуларды бардыгыны эмеге жоопко тартыш керек, мамлекетке баш ийиш керек да. Анан мыйзамдуулук болуш керек.
Anan mizamsızlık bir kez de çındığında ötü şu küç aldı. Baş götürüp kele jatkan kırgızlardı le basmırttap. Özüzdün kırgızdan çıkkan bul kırgızdın nanday şu kılmışkelleri oşul kırgızdın kırgızga karşı çıkkandığı üçün şunday bir bayganda bular adamdardı korkutup kiçinele bir жерде иштеп жосом акчасы бар экен же бир жерде бир ишкананы түзүп атканда барып ошолорго салык салып дегендей анан кичине мындай бир нерсени алып бир жерге алып келип сатып аткандарга чейин салык салып ошо элдерди үстүнөн басмырттап турган экен да басмачылык басмачылык бул өзүнүк эмес бирөөнүн эсенин мындайча айтканда Аллахтан даган коркпогон бул кылмышкерлер экен да. Азыр кече көрдүңөр мына байлыктарында Ысык Көлдү баштап бардык жерин эле ээлеп алган экен да. Көлбаевдик экен да мындайча айтканда Ысык Көл. Бул бир эле адамга таандык экен да. Анан мунун бир эле тажысын көрдүңөр. Эми ушуну көрүп туруп биздин ушу элибиз кыргыз элибиз өзү кыргызмын деген мындай ары бар, намысы бар, уяты бар адамдар соцсеттерден оозуна келген оттой мындай туура адилет болуш керек. Мисалы жашы өткөнү барбы, жашы барбы, биз жаштарга, муундарга өсүп келе жаткан муундарга ушундай бир жаман саясат менен ушундай бир жийиркеничтүү бир акмактык менен мындай эме калтырбашыбыз керек да. Ошолордун келе жаткан муундарды жок дегенде мындай адилеттүүлүк менен адилет болушка тарбиялашыбыз керек да. Азыркы саясат туура ошо баарысын жок кылыш керек. Мыйзам чегинде мыйзамдуулук, анан ошо адилеттүүлүк болуш керек. Бардык жерде кайсы жерде адилеттүүлүк калыстык? Бул адамдын да касиети да, адамдык касиети. Кыргызстан качан өнүгөт? Качан таза жашоо болгондо өнүгөт? Ошо тазалыкка, ошо тазалап атат азырчы, туура кылып атат, тазалаш керек. Мен кыргыз элинин кызы катары өз оюмду айтууга туура келди. Баарыңыздарга маалым болгондой, азыркы бийлик келгенге чейин коррупция күндөн-күн өсүп, мамлекетибиздин экономикалык өнүгүшүнө бир топ терс таасирин тийгизген. Мен бүгүнкү күндө азыркы бийлик башчылары, президентибиздин, урматтуу президентибиздин Камчыбек Ташиевдин жүргүзгөн саясатын колдоймун. Бүгүнкү күндө коррупцияга каршы мамлекетти талап тумугон адамдарга каршы аяусуз күрөш жүрүп атат. Мен муну колдоймун. Аяусуз күрөш жүрүш керек, түп тамырынан бери тазаланыш керек. Мамлекетибиз мыйзамдуу өлкө болуп, кыргыз эли өнүгүп өсүшүн мен тилеймин. Мыйзамдуулук менен жашашыбыз керек. Азыр эгемендүү өлкөдө кылмыштуулуктун көбөйгөнү чындыгында аябай бизди өкүндүрдү. Кылмыштуулуктун жоголушу бул албетте мамлекет үчүн дагы жакшы нерсе, эл үчүн дагы жакшы нерсе деп ойлойм. Кылмыштуу топтун жоголгону, азайганы, кылмышкерлердин жок болушу мен үчүн жакшы нерсе.